30 жылда сөздөн ташатыңарбы? Андагындай бүгүн Нур Султандагы, мен дагы, башка бирөө дагы ак үйгө кирип туруп жанагылар менен сүйлөшүп жанына отуруп алганга кудурет жетмек. Жетмек дагы өзүбүзгө бирдеке соодалашып алганга дагы жетмек. Бирок могул бизди карап турган жаш көздөр үчүн достор, андай кабинетке кирип сүйлөшүү болбойт. Бүгүн 6 октябрда өлкөдө эки бийлик толук анархия толуп турган учурда бир гана сүйлөшүү жолу бар. Ал көчө сүйлөшүүсү. Биз көчө менен талкуулайбыз. Бул сиздин сүйлөшүүңүз жок. Бул кыска биздин планыбыз. Экинчи иллюстрация боюнча качан гана ошол координация советин колго алып, ошонун ичинде жаштардын, аялдардын өкүлү болгон соң биз иллюстрация маселесин дагы киргизип баштайбыз. Ага сиздердин добушуңуздар, ага сиздердин авазыңыздар, үнүңүздөр керек. Эми достор, жалгыз бир сураныч: түнчүндөгүдөй, түнкүдөгүдөй машиналардын өрттөлүшү, мусорный бактардын өрттөлүшү, заборлордун сындырылышы бир дагы болбош керек. Себеби ал силердин ата энеңердин, бир тууганыңардын, балдарыңардын салыктарынан төлөнөт. Матраимов дагы төлөбөйт, Жээнбеков дагы төлөбөйт. Көчөгө, шаарга, өлкөгө да ошондой мамиле жасайсыздар. Эгерде арабызда провокаторлор боло турган болсо, түрмөгө камап салсын. Мен өлтүрөм ошол кишини. Кереги жок. Көчө менен барып туруп азыр координация кеңешинен талап кылабыз. Киргизсин жаштарды. Жаштарга жол. Жаштарга жол. Жаштарга жол. Эми иллюстрация маселеси бул баягы долгосрочный маселелер деп ойлойм. Сен бүгүн иллюстрация маселеси чечилбесе керек, бирок жанагыл координациялык кеңешке бүгүн түзүлүп аткан координациялык кеңеш эми мындай бир легитимдүү бийликтердин бири болуп атат окшойт. Ошон үчүн ошол бийликке могул жаштардан кирсин. Бир дагы аял жок, бир дагы аял жок. Биз гендердик баланс деп канча айтып жүрдүк, канча аялдар жүрдү на передовой. Эмне үчүн алар кирген эмес? Жаштардан жок, мына Жанар эле бар. Эмне үчүн реформанын бир да өкүлү кирген эмес? Мейли биз го мындай портфель талашкан кишилерден эмеспиз да. Анан ошолор кирсин, ошолор аркылуу анан ошол балким убактылуу өкмөттөн болобу же азыркы 6 чакырылыштын депутаттарынан болобу тез арада кабыл алсын ошол мыйзамды, кабыл алсын жаңы шайлоо карарынын алдында, кийинки өкмөттү бекитердин алдында ошол иллюстрация керек. Керек мындай жалпы болбосо дагы балким тандалуучу иллюстрация керек. Балким мындай саясий куугунтуктагыларды калтырабы калтырбайбы билбейм, аны эми көпчүлүк чечет албетте, бирок ушу маанилүү маселе болуп атат. Себеби баягы орустар айтмакчы, шылана мыйла да аңгактан качып дөңгөккө. Мен ал кишилерди көргөнмүн, могул жерлердин баары силер деле көргөнсүңөр ал кишилер бийликте отурган болду мындай. Азыр ошондо мындай жаштар чогулуп барат, ак үй тарапка баратышат э. Ал жактан туруп талап кыласыздарбы? Ооба эле жалгыз гана ошол жерден туруп бизди угуш үчүн ошол координациялык мүчөлөр чыгып жаштардын үнүн угуп өздөрүнө киргизип ошолордун катарына, курамына кошушсун. Биздин ошол алдыңкы келаткан жаштар бар эле, Тирек Токтогазиев, мына Эркин Нурбаев, ошол эле Клара Сорункулова, башка башкалар кандай жаштар жүрүштү? Киргизсин ошолорду. Кечээки түнү окуяны ким кылды? Ошол жаштар кылды да. Демек алар дагы биринчиден укуктуу, экинчиден милдеттүү. Себеби алар ошого жоопкерчиликтүү жаштар. Жоопкерчиликти ошо тартсын.